13 мартта Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлигинин Казы Диканбаев атындагы дипломатиялык академиясында Азербайджан Республикасынын Кыргызстандагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Гидаят Оруджевтин Кыргызстан жана Азербайджан өлкөлөрүнүн ортосундагы 25 жылдык дипломатиялык мамилесинин алкагында лекция окуду. Лекцияга Бишкектеги жогорку окуу жайлардын студенттери, мугалимдери жана мектеп директорлору катышты. Иш-чаранын алкагында элчиге ар кыл тармактагы суроолор берилип, эки өлкөнүн ортосундагы маданият, экономика жана билим тармагындагы көйгөйлөр талкууланды. Эки өлкөнүн ортосундагы достук, дипломатиялык мамилеге бүгүн 25 жыл болуп турат. 25 жыл ичинде эки мамлекеттен мактанаарлык майнап көрсөтө алды. Ага маданият тармагында өткөн бир топ иш-чараларды, программаларды жана маарекелерди мисал келтирсек болот, деди элчи Гидаят Оруджев. Во-первых, мы будем сотрудничать, мы братские страны, мы братские народы. Но пока я не сказал бы, что все, во всех сферах мы используем наш потенциал, но мы к этому мы идем. Айта кетсек, мындай иш-чара ар бир жылда бир жолу уюштурулуп турат. Асель Шамилова, Адилет Бактыбеков, Медиа Манас.